Украинанын борбору Киевке жасалган чабуулдан 11 киши мүрт кетип, ондогон адам жаракат алды. Орусиянын ракеталарынын бири Подольск районундагы 9 кабат үйгө тийип, имарат жарым-жартылай талкаланды. Пробациялык көзөмөл колдонуу аркылуу белгиленген эркиндигинен ажыратуу түрүндөгү жазаны өтөөдөн бошотулсун. Кыргызстанда буга чейин массалык башламандыктар бийликти күч менен басып алуу айыбы менен соттогондордун иши кайра каралышы керекпи? Ташиевтерге пробациялык жаза берилип, эркиндикте калышы көп суроолорду жаратууда. Өзүмдү өзүм көрүп алып, борум ачып, эртең ыйладым. Ошто Чакан базарынын алдында соодагерлер менен дыйкандын урушунан кийин 3 адам кармалды. Окуя шаар мэрине чейин жетип, ур токмокко кабылдым деген дыйканга орун берилди. Саламатсызбы? Бүгүн Азатта жаңылыктар программасы бул аптадагы ишин баштады. Алдыда эл аралык жана жергиликтүү окуялардан кенен айтып беребиз. Менин аты жөнүм Бакыт Төрөгелди. Өткөн түнү Орусиянын армиясы Украинанын борбору Киевке кайра соккурду. Шаар бийлиги маалымдагандай, чабуулдан 11 кишинин өмүрү кыйылып, ондогон адам түрдүү жаракат алды. 5-июлда Украин президенти Владимир Зеленский чалгын маалыматтарына таянуу менен Орусия НАТОнун Анкарадагы саммитинин алдында Украинага жапырт соккуларды даярдап жатканын билдирген эле. Соңку кырдаалга кесиптешим Гүлжан Эшбаева кайрылат. Мы там были просто заблокированы, получается. Вот там, где кран сейчас свисает, вот это моя квартира. Киев шаарынын тургуну Александра Капытина орус армиясынын соккусу алар жашаган көп кабат үйгө тийгенин, мындан улам тургундар камалып чыга албай калганын айтып берүүдө. Ракеталардын бири шаардын Подольск районундагы 9 кабат турак жайга тийип, имарат жарым-жартылай талкаланды. Я думала, все. Сейчас, не дай бог, еще раз повторно прилетит. Мен ушуну менен баары бүттү го деп ойлодум. Дагы бир соккур болсо эмне болот деп ойлодум. Жашына турган жайыбыз жок эле да. Коңшубуздун батирине жашынып отурдук. Анан куткаруучулар келип бизди кран менен ылдый алып түштү. Киевдин мэри Виталий Кличко 11 кишинин өмүрү кыйылып, ондогону түрдүү жаракат алганын билдирди. Дрон сыныктары тийген шаардагы 21 кабат имараттын 3-4 кабаттары жарым-жартылай бузулду. Галасеев районунда 5 кабат үйдө ээн курулушта, Кампа имаратында ачык аянтта өрт чыкты. Дарница районунда да чабуулдардын кесепетинен 3 жерде көп кабат турак жайларга зыян келтирилгени кабарланды. Снова массованная атака, цирконы, шахеды. Кайрадан массалык сокку урулду. Шахеддер, баллистикалык ракеталар. Душман биздин шаарды талкалаш үчүн бардык мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып жатат. Каза болгондор бар. Дагы издөө куткаруу иштери жүрүп жатат. Уранды астында эч ким болбосо экен деп тилеп жатабыз. Тела под завалами. Украинанын аба күчтөрү Москва Украина тарапка түн ичинде 68 ракета жана 351 дрон учурганын маалымдады. 5-июлда Украин президенти Владимир Зеленский чалгын маалыматтарына таянуу менен Орусия НАТОнун Анкарадагы саммитинин алдында Украинага жапырт соккуларды даярдап жатканын билдирген. Орусиянын коргоо министрлиги соңку чабуул Украинанын буга чейинки алардын аймагына жасаган соккуларына жооп болгонун, ботага аскердик өндүрүш ишканалары, күйүүчү май, энергетикалык комплекстери, аскердик аэродромдордун инфраструктурасы алынганын билдирди. Адатта Орусия тарап жарандык жайларга сокку урулганын, миңдеген карапайым кишилердин өлүмүнө себепчи болгонун моюнга албайт. Өзүнө кол салууга жооп катары Украина маал менен Орусиянын логистикалык жайларына, армиянын каржы булагы саналган мунай заводдоруна сокку уруп келет. Акыркы апталарда буга байланыштуу Орусиянын өзүндө жана андан мунай экспорттогон мамлекеттерде карамай кризиси пайда болду. АКШнын президенти Дональд Трамп Украин президенти Владимир Зеленский менен 8-июлда НАТОнун Анкарадагы саммитинин алкагында жолугушат. Тараптардын жолугушуусунда согушту токтотуу маселеси талкууланары кабарланууда. Эл аралык темаларды улантсак, Ирандын мурдагы жогорку лидери Ислам Республикасын дээрлик 40 жыл темирдей башкарган Аятолла Али Хаменейни акыркы сапарга узаты зыйнаты уланууда. Дүйшөмбүнүн таңында маркумдун сөөгү салынган табытты Тегерандын көчөлөрү менен алып өтүшкөнүн Ирандын Тасним агенттиги билдирди. Мурунку көсөм менен коштошууга миңдеген адам чогулду.
Жекшембиде маркумдун 3 уулу Тегеранда атасынын жаназасында турганын Ирандын телеканалы көрсөттү. Бирок атасынын ордуна жогорку лидер болуп дайындалган Моштаба Хаменеи ага катышкан жок. Ал кайда экени расмий жарыяланган эмес. Батыш басылмалары ал коопсуздугунан улам эл алдына чыкпай жатканын жана февралдагы соккудан жаракат алган болушу ыктымал экенин жазууда. 7-июлда коштошу Зыйнаты Кум шаарында уланат. Андан кийинки күнү Ирактын Багдад, Наджаф жана Кербала шаарларына сөөктү жеткирип, шиилердин негизги ыйык жайларына алып барышат. 86 жаштагы руханий лидердин сөөгү 9-июлда Ирандагы шиилердин эң ыйык жайларынын бири саналган Мешкеттеги имам Резанын мавзолейинде жерге коюлат. Эске салсак, Хаменеи 28 февралда АКШ менен Израилдин биргелешкен соккусунда жок кылынган. Аны менен кошо кыз күйөөсү, келини жана небереси да набыт болгону кабарланган. Андан кийин аймактагы кырдаал кескин курчуп, бир нече апта бою согушуланды. 3-июлда АКШ президенти Дональд Трамп Вашингтон Тегеранга сөөк кой иш-чараларын өткөрүү үчүн бир жумалык тыныгуу бергенин, андан кийин Иран менен алкактык тынчтык келишими боюнча кыйыр сүйлөшүүлөр кайра жанданарын билдирген. Кадырман көрөрман, сиз бүгүн Азатта жаңылыктар программасын көрүп жатасыз. Эми жергиликтүү темаларга келсек, өткөн аптада 75-чилердин каты боюнча иште улуттук коопсуздук боюнча мамлекет комитеттин мурдагы төрагасы Камчык Ташиев баш болгон 8 киши бийликти күч менен басып алууга күнөөлүү деп табылып, бирок пробация менен эркиндикте калганы талкууга түштү. Алар соттун өкүмүнө каршы кийинки инстанцияга арызданарын айтып жатышат. Анткени менен активисттер жана юристтер мындай гумандуу чечим буга чейин пикир үчүн камалгандарга да каралышы керек деген ойдо. Пробациялык көзөмөл чарасы саясий жагдайды жөнгө салуучу куралга айландыбы деген суроода кабыргасынан коюлууда. Темага Түмөнбай Абдинабий уулу токтолот. Пробациялык көзөмөл колдонуу аркылуу белгиленген эркиндигинен ажыратуу түрүндөгү жазаны өтөөдөн бошотулсун. Экинчи июлда Бишкектин 1-майыр райондук сотунун судьясы Азирет Медеров атайын кызматтын мурдагы башчысы Камчык Ташиев баштаган 8 кишини бийликти күч менен басып алууга даярдык көргөн деп күнөөлөп 4 жылга кесүү чечимин чыгарды. Бирок жаза катары 3 жылдык пробациялык көзөмөл чарасын колдонуп, айыпталгандардын баары эркиндикте калды. Сот чечиминен көп өтпөй массалык башаламандыкка шектелип, былтыр ноябрдан бери абакта жаткан Кадырбек Атамбаев жабык жайдан кайрылуу жолдоду. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин уулу соңку жагдайларды кош стандарт деп атаган. Мисалы 75-чилердин катына байланыштуу иш 1 айда эле тергелип бүттү. Ал эми Темирлан Султанбеков экөөбүздүн ишибиз 7 айдан ашык убакыт тергелди. Бул тарыхый адилетсиздик. Мен Максим Бакиев же Айдар Акаевтай эмесмин. Банк ачып же бизнести рейдерлик менен тартып алып, эл аралык мафиялардын акчасын алып чайкоочулук кылганым жок. Бирок ага карабай мен 8 айдан бери Тараканга жана Канталага толоо тергөө абагында отурам. Ошол эле учурда Максим Бакиев өлкөгө ээн эркин кирип чыгып, Ширшов болсо өз фондун ачып жатат. Жазаларды аткаруу боюнча мамлекеттик кызматы Атамбаевдин тергөө изоляторунда мыйзамсыз аракеттер тууралуу айтканын төгүндөп, жабык жайда коопсуздук адам укуктары сакталарын белгиледи. Социал-демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков да былтыр ноябрда бийликти күч менен басып алууга даярдыкка шектелип кармалып, ошондон бери абакта. Ал өзүнө коюлган айыпты четке кагып келет. Кыргызстанда соңку жылдары массалык башаламандык, бийликти күч менен басып алууга аракет жана улут же аймак аралык кастыкты козутуу деген айып менен иш козголуп, абакка кесилген учурлар көп катталды. Талдоочулар мындай иштердин көбү бийликке сын айткан же пикирин эркин билдиргендерге каршы козголгонун белгилеп келишет. Мындай жагдайга туш болгондордун тизмеси узун. Маселен 2022 жылы Кемпирабад суу сактагычынын жери коңшу өлкөгө өтүп жатканына каршылык билдирген 30дай саясатчы, укук коргоочу жана активист кармалып, алды дээрлик 2 жылча камакта отурушту. 2026 жылдын март айында Бишкек шаардык сотунда көпчүлүгү акталышты. Мындан сырткары Темиров Лайф жана Айтайт десе долбоорлордун негиздөөчүсү Болот Темиров 2023 жылы өлкөдөн мажбурлап чыгарылган. 2024 жылы долбоордун 11 журналисти жапырт кармалды. Алардын 7 акталып, 2 журналист абакка кесилсе, дагы 2 пробациялык сыноо менен бошотулган. Абакка кесилгендерден Азамат Ишембеков былтыр апрелде президенттин ырайымы менен эркиндикке чыкса, долбоордун жетекчиси Махабат Тажибек кызы быйыл мартта эч жака кетпөө тил каты менен
камактан бошотулду. Сот Клопкейджи, Темиров Лайф жана Айт десе медиа долбоорлорунун маалыматтык материалдарын экстремисттик деп тапкан. Андан тышкары бул долбоорлорду негиздеген журналисттер Болот Темиров менен Ринат Тухватшиндин ишмердиги да экстремисттик деп жарыяланган. Адилетсиз десем болот. Анткени ошол эле бир берене оор болгону менен, бирок чын айтканда ошолордун баягы кандайдыр бир мындай состав кылмыш жасаган баягы составы жок да. Булар эми баягы сын пикир айткан, балким баягы ошо бийликке жакпаган сын пикирлерди айткан. Бирок эч кандай баягы карсыздыкты козутуп, бир кандайдыр бир чакырыктарга чакырган жок да. Ошондой эле баягы демени 278 беренени алсак, бул баягы башаламандыкка чакыруу. Ал берене боюнча деле чын айтканда биринчи, үчүнчү бөлүгү менен соттолуп атышат бардыгычы. Бирок жалпы өзү баягы башаламандык болгон жок да. Кандайдыр бир баягы башаламандык эмес, мындай жөнөкөй бир кандайдыр бир митингдер болгон жок. Быйыл июнь айында өлкөдөгү окуяларга пикирин ачык билдирип, айрым учурда бийликти сынга алган активист Мавлян Аскарбеков кармалган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет аны кастыкты козутууга айыптап, сот 2 айга камакка алган. Ташиевтерге коюлгандай эле бийликти күч менен басып алууга аракеттеген берене менен кармалган ишкер Имамидин Ташевка райондук сот 9 жылдык абак жазасын берип, мүлкүн мамлекетке чегерүүнү чечкен. Учурда анын иши шаардык сотто каралууда. Ал 2024-жылы апрелден бери камакта. Бул кырдаалда иштин материалдарынан көрүнүп тургандай, Ташевда төңкөрүшкө даярдык көрүлгөндүгү тууралуу айныгыз далилдер болгон эмес. Ага карабастан сот муну өзгөчө оор кылмыш деп таап, Ташевка узак мөөнөткө эркинен ажыратуу түрүндөгү чоң жаза берди. Ушундай эле айып тагылган Имамидин Ташевдин 9 жылдык абак мөөнөтүнүн фонунда бул өкүм мыйзамдын кээ бирөөлөрү үчүн ашкере катаал колдонуларын, ал эми башкалар үчүн түз эле сот залынан кайра жазылаарын же көзгө илбей көмүскөдө калтыраарын ачык көрсөткөн демонстрация сыяктуу болду. Мындан улам коомчулукта оор кылмыш менен айыпталып абакта жаткан активисттердин, саясатчылардын иши эмне болот деген суроо турат. Эгер ушул кейске жанагындай пробация, ушул сыяктуу нерселерди колдонгондон кийин, дегер буга чейинки ушул эле кейс менен отургандардын иштери дагы менин жеке пикиримде кайра каралып чыгыш керек. Себеби мен түшүнгөнүмө караганда соттун чечимдери дагы Кыргызстанда укуктун бир булагынын бир түрү болуп эсептелинет да. Практикадан чыгып атат да. Азаттык 2020-жылдын ноябрь айынан бери социалдык түйүндөргө жазган билдирүүсү, бөлүшкөн маалыматы, жасаган материал үчүн суракка чакырылган, кылмыш жоопкерчилигине тартылган 50дөн ашык жарандын ишин тизмектеген. Башка басылмалар болсо пикир үчүн соңку 4-5 жылда 140 киши камалып же куугунтукка алынганын эсептеп чыккан. Бир катар эл аралык уюмдар кыргыз бийлигин жарандардын укугун, сөз эркиндигин сактоого чакырып келет. Бийлик бул баалуулуктар корголуп жатканын белгилеп, жарандардын жоопкерчилиги да унутулбашы керек деген риториканы колдонуп жүрөт. Түмөнбай Абдинаби уулу, Нурлан Бейшибаев, Азаттык, Бишкек. Программаны улантсак, Ош шаарындагы Тимур Палван Чакан базарында соодагерлер менен дыйкандын урушунан кийин 3 адам кармалып, биринин кичинекей балдары бар болгондуктан үй камагына бошотулду. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы бул окуяны кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренеси менен териштирип жатат. Жаңжалдын видеосу социалдык тармактарга тарап, коомчулукта талкууланууда. Бул окуядан кийин соодагерлерден токмок жедим деген дыйканга соода сатык кылыш үчүн орун берилди. Окуянын чоо жайын Оштон кабарчыбыз Нургелди Каныбекул айтып берет. Бүгүн көрүп алып, өзүм көрүп алып, борум ачып, эртеме ыйладым. Интернетке тараган видеодо Ош шаарындагы базарлардын биринде соодагерлердин ортосунда мушташ тартылып калган. Видеодо сабалганын айткан жаран кулпунай өстүргөн дыйкан Сталбек Курбаналиев. Анын айтымында ал кардарынын өтүнүчү менен кулпунайларын базардын сыртына алып чыгып, унаа күтүп турган учурда жаңжал чыккан. 3 аял, чоочун аялдар келип эле ал бу жерге сатканга болбойт. Эже мен саткан жерим жок дедим, сатпай эле жөлдө турам. Азыр клиентимди күтүп атам. Десем эле алдап атам деп эле кулпунайымы тепти, 5-6 чачылып кетти. Анан айттым, эжеке, жакшылыкча эле кулпунайларды терип алып коюңуз, жаман жакшы айтышпайлы.
Десем эле артында ушу урам деп эле келди да, КБТСтердин элине көрдүм мен аларды. Окуя 4-июлда Ош шаарындагы Тимур Палуан Чакан базарында болгон. Базардагы экинчи тарап болсо жаңжалдын чыгышына дыйкандын жүрүм туруму себеп болгонун айтууда. Анан биз баягы клубникасын эле четке сүрүп алып койсок, ошондон улам эле келип өзү асылып, бизге өзү сөгүнүп, баягы сөз көтөргүч сөздөр менен айтып атпайбы? Озу өтө жаман бала экен. Биз ого чейин биз аны жөн эле клубника сатып аткан баланы сатпа деп эч ким урбайт да турабы? Болсо эл бизди жаман көрүп атат да. Ого чейин баягы до видеолорду көрүш керек да эл. Ато мынау послесini көрүп эле баягы бала эмне себептен калтак жеп атат да бизден. Жеп атканын көрүп эле не за что булар уруп койду деп ойлоп атат да бизди. Окуядан кийин Ош шаарынын мэри менен жолуккан дыйканга шаардагы башка базардан соода кылууга орун берилгени маалым болду. Базар жетекчилиги анын алгачкы 3-4 ай акысыз соода кыла аларын билдирди. Кечегиндей окуялар кайталанбашы керек. Мен шаардык милиция жетекчилиги менен дагы сүйлөштүм. Биз андайларга сөзсүз түрдө мындай мыйзам чегинде катаал чараларды көрөбүз. Кече 5-июнда эриштип келип, мына Тешикташ башка жерден көчүп келген бүт мөмө жемиш ангарында турабыз. Ушул ангарда мына заход киргендеги экинчи местаны өзүм алып келип, жайгаштырып, көрсөтүп жөнөттүк. Бул азыр 3-4 ай бекер сатып бекер отурат. Кийин дагы отуруп сода кылам деген болчу болсо, анан келишим түзүлүп берилип, ошо менен иш алып бара берет. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы бул окуя боюнча териштирүү иштерин баштаганын билдирди. Милициянын маалыматына ылайык, жаңжалга катышкан бардык адамдар сурак берүү үчүн милиция бөлүмүнө жеткирилген. Ал арада Тимур Палуан базары убактылуу жабылганы белгилүү болду. Буга чейин базардын администрациясына жергиликтүү бийлик тарабынан бир нече жолу башка жерге көчүү талабы коюлганы айтылып келген. Жеке менчикке таандык бул базарда негизинен жашылча жемиш сатылып, анда ондогон соодагер эмгектенет. Соңку жылдары Оштогу базарлар шаардын сыртына көчүрүлүп жатат. Учурда жаңы базар болжол менен 40 гектар аянтты ээлейт. Бул жерге келечек, Жибек жолу, Оштун Борбордук базары жана Береке базарлары көчүрүлгөн. Оштун Борбордук бөлүгүн ээлеп турган базарлардын акыркысы да быйыл май айынын аягында ушул жерге көчүрүлгөн. Эми спорт кабарларына келсек, футбол боюнча дүйнө чемпионатынын 1-8 финалындагы оюндар дээрлик жыйынтыкталып калды. Эми алдыда 4 оюн бар жана ал бүткөндөн кийин чейрек финалда ойной турган бардык курамалар белгилүү болот. 6-июлга караган түнү футбол боюнча Бразилия менен Норвегиянын курама командалары беттешип, норвегиялык футболчулар атаандашын 2-1 эсеби менен утту. Ошентип Норвегия 1-4 финалга чыкты. Бразилия Норвегияны буга чейин расмий же жолдоштук беттеш болсуну бир да жолу уталган эмес. Ушул эле күнү Англия менен Мексика ойноп, Англия 3-2 менен жеңишке жетти. Эми алдыда чейрек финалда алар Норвегиянын футболчулары менен кескилет. 7-июлга караган түнү футбол көрмандары дагы бир кызыктуу беттешти көрүшөт. Ал Испания менен Португалиянын оюну. Дүйнө чемпионатындагы фаворит деп эсептелген испаниялыктар Криштиану Роналду баштаган Португалиянын футболчулары менен ойнойт. Андан тышкары алдыдагы күндөрдө АКШ, Бельгия, Швейцария, Колумбия жана Аргентина, Египет курамаларынын беттештери бар. 11-июнда башталып, 19-июлга чейин улана турган футбол боюнча дүйнө чемпионаты АКШ, Канада жана Мексикада өтүп жатат. Чейрек финалга кимдер өтөт жана быйыл кайсыл курама дүйнө чемпиону болушу мүмкүн? Комментарий жазыңыз. Кадырман көрөрман, бул программаны болсо досторуңуз менен бөлүшүп, алдына ой пикир калтырыңыз, биз аны сөзсүз окуйбуз. Ушуну менен бүгүн Азатта жаңылыктар программасынын дагы бир чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Эфирди мен Бакыт Төрөгелди алып бардым. Кайрадан амандыкта көрүшкөнчө саламатта туруңуз.